Бисмиллахи рахмани рахим. Бүгүнкү сабагыбыз Тин сүрөсү экен. Бул сүрөдө Аллах Таала тин менен зайтунга касам ичип айтып атат. Тин дегени анжир, зайтун — зайтун майы. Анжир менен зайтун майында өтө бир адам баласына пайдасы көп болгондугунан, Аллах Таала ушул эки мөмөгө ант ичип айтып атат. Астазубилля. Ваттин ваззайтун. Аллах Таала айтып атат: мен ант ичемин анжирге жана зайтун майына. Тури Синин. Синин бул жерде мубарак дегени. Мубарак Тур тоосуна да ант ичемин. Муса алейхисалам дайым Аллах Таала менен ошол Тур тоосуна барып сүйлөп жүргөн. Тур тоосу ошондуктан өтө бир берекелүү, мубарак тоо болгон. Алла Таала дайым ант иче турган болсо, ушундай улуу бир пайдалуу нерселерге ант ичип жүрөт. Ошондуктан анжирге, зайтунга, Тур тоосуна ант ичип айтып атат. Жана ант ичемин ушул тынч шаарга. Бул тынч, аман шаар — бул Мекке шаары. Бул Мекке шаары өтө бир тынч шаар болгон. Жахилиятта да, исламда да эч бир, мисалы, каракчылык, бирөө зордош, андайган нерселер болгон эмес. Жана бул Мекке шаары Ибраим алейхисаламдын хижрат кылып келген шаары, Исмаил алейхисаламдын төрөлгөн шаары, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын төрөлгөн жери. Ошондуктан жана пайгамбарлардын бүт баардыгынын пайкадамынын тийген жери. Ошондуктан ал жер өтө бир тынч, аман шаар болгон. Ошондуктан Аллах Таала ошол шаарга ант ичип айтып атат. Лакад халакнал инсана фи ахсани таквим. Мына бул касамга жооп болуп атат. Биз чындыгында инсанды жараттык өтө бир сулуу, түз сүрөттө. Алла Тааланын жараткан махлуктарынын ичинде эң бир жакшынакай махлук ушу адам баласы экен да. Адам баласы, мисалы, мына тике жүрөт, айбандардай өрмөлөп жүрбөйт же болбосо жылан соймолоңдоп жүрөт. Адам баласы андай соймолоңдобойт, өрмөлөбөйт, тикке, азат жүрөт. Жана, мисалы, айбандарда, башка нерселерде денесини түк баскан болсо, адам баласы ушундай сылык, жакшынакай, нурлуу болуп жаралган. Ошондуктан мына Аллах Таала ант ичип айтып атат: адам баласы ушундай жакшынакай сүрөттө мен жараттым дейт. Ушундай бир хикая келтирилген. Мурда бир падыша үйүнө келип келсе, айдын жарык убагы экен. Эшикте аялы жаткан экен төшөктө. Айдын жарыгына баягы аялдын да жүзү өтө бир айдын болуп, нурланып көрүнүп турган экен да. Аялынын сулуулугуна өзүдөн өзү баа берип айткан экен да: эгер сен ушул айдан сулуу болбосоң, сен талаксың деген экен да. Үч талаксың деп жиберген экен, өтө сулуулугуна берилип. Бул сөздү айтып алып, анан өзүнөн өзү өкүнүп, эртең менен бүт аалымдарды чакырган экен. Мен ушундай дедим, кана менин аялым эмне болду, талак болдубу десе, баардык аалымдар фатва бериптир да: албетте, талак болду, үч талак болду да. Сенин аялың эч качан айдай сулуу эмес да. Ай, мисалы, дүйнөнү жарытып турат, сенин аялың дүйнөнү жарыта албайт да, кала берсе үйдү да жарыта албайт. Ошондуктан талак болду дейт. Ушунда ошол жерде бир жаш бала Эми Азым рахматуллайдын шагирттеринен отурган экен. Кийин падыша карап туруп: кана, сен, жигит, эмне дейсиң десе, мен сиздин аялыңыз талак болбоду деп фатва беремин дептир. Дегенде, кана, ушунча аалымдар баары талак болду деп фатва берип атат, сен талак болбоду деп фатва берсең, далилиң кана дегенде, ал жигит айткан экен: буга Алла Таала өзү фатва берип койгон. Мына, мисалы, астазубилля: лакад халакнал инсана фи ахсани таквим. Биз инсанды өтө бир сулуу сүрөттө жараттык деген Алла Таала. Демек, Алла Тааланын жараткан махлуктардан эч бир нерсе адам баласына жетпейт. Айбы, күнбү, баарынан адам сулуу. Мисалы, айды ушундай жакшы сүрөттө жаратты же күндү ушундай жакшы сүрөттө жаратты деп айтпады го Аллах Таала, адамды айтып атат. Демек, сиздин аялыңыз талак болбоптур, себеби айдан да, күндөн да Алла Тааланын эң бир жакшы жараткан махлугу дегенден кийин, ошол жердеги аалымдар баардыгы моюн сунуп, туура деп, анан талак болбосуна фатва беришкен экен да. Сумма рададнаху асфала сафилин. Андан соң биз инсанды кайтарабыз эң бир төмөнкү даражага. Мисалы, инсан бир тамчы суудан жаралат, кан болуп, эт болуп, анан ушундай жакшынакай бир сулуу сүрөттөгү адам болуп жаралат. Кийин акыры кээ бирлерине эң бир төмөнкү сүрөткө кайтарабыз дейт. Ал дегени жашай берип, картайып, беттери тырышып, бели бүкүрөйүп, тиштери саргайып, эң бир төмөнкү даражага айланып калат. Же болбосо кээ бир тафсирларда айтылган, дозоктун эң бир төмөнкү даражасыга таштайбыз дегени. Инсанды ушунчалык сулуу сүрөттө жаратсак деле, анын сулуулугу бизге керек эмес дейт Аллах Таала. Анын жүрөгү, тили бизге керек дейт. Канча сулуу болгону менен биз анын сулуулугуна карабайбыз дейт, анын ыйманыга, жүрөгүнө карайбыз дейт. Өзү миң сулуу болгону менен жүрөгүндө ыйманы болбосо, амалы болбосо, аны дозоктун эң бир төмөнкү даражасына кайтарып таштайбыз дегени. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. Бирок ыймандуулар, ыйман келтиришкен бенделер, жакшы амал жасаган бенделер, буларга сооптор болуп турат үзгүлтүксүз. Ыйман келтирип, жакшы амалдарды кылып жашап жүргөн болсо, буларга үзгүлтүксүз сооптор тийип турат. Мисалы, жаштык убагында адам күчтүү болот, кубаттуу болот, кайраттуу болот. Жаштыгында канча сооптор көп жасап жүргөн болсо, кийин картайып же бир ооруп калып, ошол амалдарды жасай албай калса деле, ошол жаштыгындагы сооптор жазыла берет дегени. Же болбосо, мисалы, инсан дүйнөдөн кайтыш болгондо, ошол эки желкебизде эки периште бар да, ошолор асманга чыгып, Аллах Таалага айтышат экен да: «Биз өкүл болуп жүргөн бендең өлдү, анын китеби жабылды, биз ага башка жаза турган, иш кыла турган ишибиз калбады. Бизге уруксат берсең, эми биз деле ушу асманга чыгып, башка периштелердей бир жерде ээлеп, кыямат күнгө чейин таат ибадат кылайлык», — дейт экен да эки желкебиздеги периште. Анан Аллах Таала айтат экен: «Жок, бул асманда силерге орун жок, асманда бүт периштелер толтурулган, каерге барбасаңар, периште бар, ибадат болгончо болуп атат, силерге асмандан орун жок. Дагы деле болсо кайра баргыла дагы, ошол адамдын мүрдөсүгө кирип, башында отуруп алып, ушу өлөрдөн мурда кайсы жакшы амалдарды кылып аткан болсо, кайсы соопторду жазып аткан болсоңор, ошол соопторду улантып жаза бергиле», — дейт экен да. Анан ал периштелер башыга отуруп алып, кыямат күнгө чейин ошол адамдын акыркы өмүрүндөгү жазып аткан соопторун кыямат күнгө чейин жаза берет экен да. Мына, فلهم أجر غير ممنون дегени ушул, аларга үзгүлтүксүз сооп кете берет дегени. فما يكذبك بعد بالدين. Ал эми ушунча Алла Тааланын кудуреттерин көрүп турганыңдан кийин сен кандай жазаланууду жалган дейсиң, акыретти жалган дейсиң, тирилүүдү жалган дейсиң деп, бул кафирларга хитап болуп атат. Мана, мисалы, Аллах Таала сени бир тамчы суудан жаратыптыр, эң бир жакшы сулуу сүрөткө айлантырыптыр. Акыры барып, ал картайып, ал жакшы сүрөтүң тырышып бырышып, эң бир төмөнкү даражага түшүптүр. Мына ушулардын баардыгы Аллах Тааланын барлыгына, бирлигине, жаратуучулугуна далил болуп атат. Дагы эле сен кандай ошо Алла Тааланын барлыгыны, эртең кыямат күнү жазаланууду жалган деп айта аласың дейт да. أليس الله بأحكم الحاكمين. Аллах Таала эң бир өкүмдарлардын өкүмдары эмеспи? Чыныгында Аллах Таала патшалардын патшасы, өкүмдарлардын өкүмдары болот. Ошол, мисалы, кайсы бендеси. Жакшы амалдарды жасап, аларды бейишке киргизүүсү да Алла Тааланын өкүмдарлыгы. Кайсы бендеси күнөөлөрү жасап, шариятка баш ийбесе, алар дозокко таштайт. Бул деле Алла Тааланын өкүмдарлыгы дейт да.